Саламатсыңар менин кичинекей досторум. Жанатан бери менин сыйкырдуу китебим ушул жомоктайт, ушул жомоктайт деп сонун бир жомок ачылып даяр болуп калыптыр. Кана достор, экран алдына келсеңер бүгүн силерге Тойчи ва Ай жылдыз эжеңерден Кирпи деген кызыктуу жомогун айтып беремин. Кана, кирпи кандай кызыктуу окуяларга туш болуптур. Баарын чогуу угабыз. Кирпинин баласы сөз укпас болчу. Ал ийинден чыгып, адатынча каалаган жагына кыдырып ойноп кетти. Кирпилер адамдардан алыс эмес жердеги бак тарактардын түбүндө жашачу. Талааны кыдырып ойноп, акыры эрикен бала кирпи адамдар жашаган корого жакын барды. Ал жакта эмнелер бар экенине кызыкты, бирок ошол тараптын кооптулугун апасы дайыма эскерте берчү. Короодон коркунучтуу эч нерсе деле байкалбайт. Кыбыр эткен жан жок. Тескерсинче, түркүн түстүү гүлдөр жайнап, мөмө бактар кулпуруу, кызарган дан куурай, кулпунайлар кирпини өзүнө тартып турду. Ал түз эле бакчага кирип барып, кулпунайдан каалашанча жей баштады. Бир убакта күбүр шубур үндөр угулуп, кичинекей чака көтөргөн Айдай бакчаны аралап келип калды. Ал жакындаган сайын жүрөгү шуулдап, корккон кирпи качып жөнөдү. Кирпини күнөс жерде уйкусурап отурган мышыктан башка эч ким байкабады. Мышык кирпинин артынан кууп жетип, тиштемекчи болду. Тумшугуна сайылган кирпинин ийнелеринен катуу мыйолоп, секирген боюнча качып кетти. Кирпи токтогон жок. Аңгыча кайдан жайдан күчүктө борсулдап чыга калды. Кулпунай термекчи болуп келе жаткан Айдай күчүгүнүн артынан жүгүрдү. Мында кирпи жүрөт деп Айдай жар салды. Заматта ызы чуу түшүп, чогулуп ойноп жүргөн топ балдар кирпини курчап калышты. Борсулдаган күчүк топтой оролгон кирпиге улам үрүп, айланчыктап жүгүрүп атты. Муну эмне кылабыз деди жыргал демиге. Капаска салып багалы деп сунуш айтты жанында турган эмир. Эй, андай болбойт, кое бериш керек. Апам дайыма жаныбарларга тийбегиле деп айтат деп Айдай чыйпылыктап жиберди. Кирпилер адамга бат эле үйрөнөт деп уккам. Аны бакса болот деди жыргал. Эй, кирпи эмне жейт? Аны билбейбиз да деп Айжан ийинин куушурду. Анда интернеттен издеп көрөлү. Менде жаныбарлар жөнүндөгү китептер да бар, деди Аскар. Ошол китептерди ачып чык. Кирпинин эмне жей тургандыгы жөнүндө карайбыз деп баары чурулдашты. Балдар кирпини тегеректеп отуруп, көптөгөн кызыктуу маалыматтарды окуп, ал маалыматтарды талкуулашты. Бир убакта топтой оролгон кирпи башын чыгарып, эки жагын карады. Анан баары биринен бири өтүп жарыша чурулдашты. Муну карасаңар бизден коркпой калды. Эй, көздөрү кичинекей экен. Ой, кандай гана жагымдуу. Ай, биз анын досторуна айландык окшойт. Досубузду капаска салып койсок туура эмес болот го, деди жыргал олуттуу сүйлөп. Биз бул кирпини багада албайбыз. Токойдо өзүнүн сүйгөн азыгын таап жейт. Ата энеси болсо керек, деди Аскар китебин боруна кучактап. Ооба, апасы да издеп жатса керек. Токой анын үйү эмеспи? Кое берели. Бул ойду баары колдоп, кирпини узап кеткенче тиктеп турушту. Жасаган иштерине өздөрү да кубанып калышты. Ошентип кирпи үйүнө кетти. Достор, кирпи жөнүндө жомок жактыбы? Жакты, бирок жомок кыска болуп калдыбы? Анда силерге ушул эле Ай жылдыз Тойчи ва эжеңерден Таштандылар аралы деген жомокту айтып беремин. Эки дос Арген менен Саадат
Sunplane 1 деп аталган күн энергиясы менен жүрүүчү учакта саякатка чыгышты. Эбегейсиз чоң океандын үстүнөн өтүп баратып, белгисиз бир аралга туш болушту. Аралда кооз табият же кызыктуу жаныбарлар болсо сүрөткө тартып алабыз деп ойлошкон. Тилекке каршы арал ушунчалык башаламан жана көрксүз эле тоодой үйүлгөн таштандылар гана көзгө урунат. Уфи! Эмне мынча жагымсыз жыт? Деди Саадат мурдунча. Аңгыча шамалдын ыргагында учуп келген бир кагаз аргендин бетине жабылып калды. Аны алып салып алдыга жүгүрмөк болду эле желин бөтөлкөнү карс эткисе тебейлеп алды. Ой, абайласаң боло деди желин бөтөлкө мырып калган боорун карап. Анан башынан ыргып кеткен капкагын издей баштады. Балдар көргөн көзүнө ишене албай айраң-таң. Бул убакта кандайдыр бир ызы-чуу үндөр угулуп калды. Мындай эмне болуп жатат дешти балдар таң калып. Ай, көңүл бурбай эле койгула. Таштандылар кайрадан талашып тартышып жатышса керек. Бизде бул көнүмүш адат, деди желин бөтөлкө таап алган капкагын арчып тазалап кийип жатып. Эмне болгон талаш? Себебин сураба. Жылда бул аралга деңиз аркылуу миңдеген таштандылар агып келип кошулат. Барган сайын бир жерге батпай, талаш ошондон чыгып жатпайбы? Ызычуу токтогон жок. Саякатчы балдар жакындан көрүүгө барышты. Жоголбостор, уккула, силердин айыңардан арал толуп баратат. Калдайып бүт жерди ээлеп алдыңар, деди айнек сыныктары пластиктерге кайрылып. Силер да бизден кем калышпайсыңар, тиштүүлөр. Сынак сунагыңардын айынан тилинбеген бүтүн нерсе калбады, деп жооп кайтарды пластиктер. Буга желин баштыктар менен медициналык бет каптарда кошулуп дуу түшүштү. Бир убакта кагаздар биз чириндилердин жытынан кантип арылабыз ия? Аралдан чыгып кетишсин, дешти. Уруш ого бетер күчөп бири биринин аралдан чыгып кетүүсүн талап кыла башташты. Саякатчы балдар алардын көйгөйүн тезинен чечүү керектигин түшүнүштү. Таштандылардын талашын токтотуу үчүн чара көрбөсөк болбойт. Токтоглачы, деп кайрылды алар карген. Бир саамга тынчый түшүштү. Силер кимсиңер, деп таң кала сурашты балдарды көрүп. Биз силерге жардам бере алабыз, дешти арген менен Саадат. Анда тигилер кантип? Силер кайрадан жаңы буюмга айланышыңар мүмкүн. Таштандылар ого бетер кызыга карашты. Ал үчүн өз-өзүңөрчө бөлүнүшүңөр керек. Мисалы, жоголбостор бир тарапка өткүлө. Пластиктер бир жерге топтолушту. Артынан тиштүү айнектер келип, ирети менен жайгашышты. Андан соң кагаздар өз ордун табышты. Бири-бирине зыян тийбей, бөлөк туруп калгандарына кубанып калышты. Эң акыркы келген чириндилер бир аз уялып, биздин да адамдарга пайдабыз тиеби, деп сурашты. Албетте, силерди кайра иштеткен соң жер семирткичтерге айланасыңар. Аны дыйкандар жерге сээп койсо, жашылча жемиш жана дан эгиндери аябай жакшы өсөт. Өзлөрүн дайыма керексиз эсептеген чириндилер мындай сөздү укканда кубангандарынан секирип жиберишти. Ошентип аралда тынчтык, иреттүүлүк орноду. Таштандылар экинчи өмүрүн сүрүүгө даяр эле. Ошентип бул аралда таштанды калбай бүт иштетиле баштаптыр. Достор,
Силер эч качан көрүнгөн жерге таштандыларды ыргыта бербегиле, макул бу? Анан дагы ыргытылып, кереги жок деген таштандыдан да бир нерсе жасаса болот экен. Маселен, ошол эле желим бөтөлкөлөрдү жууп тасалап, кургатып туруп, кескилеп, сонун бир буюм жасап койсоңор, ал да пайдасын тийгизет. Силер бүгүн Тойчива Ай Жылдыз эжеңерден кызыктуу жомокторун уктуңар. Карагылачы, Ай Жылдыз эжеңер силерге сонун нерселерди жазган экен, рахмат айтабыз. Дагы көп-көп кызыктарды биз үчүн жазып турсун. Ушуну менен достор, силерге кең келечек каалап, жана ошондой эле бүгүнкү кечиңер жакшы өтсүн деп коштошомун. Görüşkençe.